Кыргыз-Түрк Манас университетинин 2018-2019 бүтүрүүчүлөрдү уядан учуруу аземи 18 июнда окуу жайдын Жал кичи районунда жайгашкан Чыңгыз Айтматов атындагы студенттик шаарчанын спорттук аянтчасында өткөрүлдү. Салтанаттуу кечеге билим берүү жана илим министри, Түркиянын Кыргызстандагы элчиси, Борбордогу башка окуу жайлардын ректорлору, эл аралык ишкердик фирмалардын өкүлдөрү жана ардактуу меймандар катышты. Аземде Кыргыз-Түрк Манас университетинин ректору жана биринчи проректору бүтүрүүчүлөргө ак жол тилешти. Эң көп баа берген балдарыңызды, кызларыңызды билерге, биздерге аманат катары бердиңиз. Алар биз менен 5 жыл жашап, бир жарыктуу келечек үчүн университетибиздин бүт мүмкүнчүлүктөрү менен өздөрүнө, үй бүлөлөрүнө, мамлекете, элге, журтка, Түрк ааламына, Түркия жана Кыргызстандын ар бир жактан жакын байланышына бүт иштеринде жардам берүү үчүн даяр болуп бүгүн бүтүрүүчү болдулар. Салтанат бүтүрүүчүлөрдүн парады менен башталды. Студенттер жакшы иштөөгө, дайым акниет болууга жана Манас университетинин атын таанытууга ант беришти. Студенттин 5 жыл аралыгында алган билиминин жыйынтыгына жараша баалуу сыйлыктар тапшырылып, мыкты бөлүм, факультеттин мыктысы, университеттин мыктысы деген аталыштагы наамдар ыйгарылды. Бүтүрүүчүлөргө өздөрүнүн тилектерин Кыргыз-Түрк Манас университетинин мугалимдери да билдирип өттү. Бүгүн Кыргыз-Түрк Манас университетинде өзгөчө салтанат болуп атат. Себеби биздин бүтүрүүчүлөр 18-нчи жолу бүтүрүп атышат да. Булардын арасында биздин мен окуткан кино жана телевидение, радионун студенттери да бүтүп атышат да. Биздин студенттерге мен ийгилик каалар элем. Мына өзүңөр ушул телевиденияда массалык маалымат каражаттарында иштеп атасыңар. Мына ушул силерге ийгилик каалар элем. Биздин бүтүрүүчүлөр ар бир массалык маалымат каражаттарды орун алып Кыргызстандын керегине жарарына мен ишенем и баардыгын куттуктайм. Кыргыз-Түрк Манас университетинде 14 өлкөдөн келген жаштар билим алышат. Быйыл ар кайсы кесиптин ээси болгон баш аягы 756 студентти же болбосо университеттин 18-нчи бүтүрүүчүлөрүн уядан учурду. Студент үчүн университетти аяктоо чоң жолго кадам таштоо болуп эсептелинет. Андыктан биздин чыгармачыл жаамат жаш кесипке ээлерин кепке тарттык. Эң негизгиси бул Манас университетинде окуп жатып, ушул бүтүрүүчү болуп атканыма абдан кубанычтамын, абдан толкундан турам чындыгында. Бул университетке тапшырганда негизи жалпы мугалимдерибизге ыраазычылык билдиребиз. Тааныган бардык досторума ыраазычылык билдирем. Негизи бардык бүтүрүүчүлөргө ийгиликтерди каалайм. Негизи сонун өтүп атат. Буюрса, Манасты татыктуу коргоп, Манастын студенттери, Манастын бүтүрүүчүсү деген наамга татыктуу туруп бергенге аракет кылабыз буюрса. Сонун маанайлар баарыбыз. Буюрса, аябай чоң жоопкерчилик алганбыз. Өзүбүздүн университетибиздин дагы, ата энебиздин дагы, өзүбүздүн дагы атыбызды татыктуу алып жүрүүгө дайым аракет кылабыз. Мына бүгүн биз Манас университетин бүтүрүп атабыз. Чынында айтканда башкача өзүнчө бир башкаларга, башка нерселерге окшобогон кубаныч болуп жатат. Чындыгын айтканда 5 жыл мурун мен Өзбекстан Республикасынан келгенмин, этнический кыргызмын. Биринчи келгенде аябай кыйналганмын. Кыргыз тилин, түрк тилин билбей туруп, бирок ушул 5 жыл ичинде Кудайга шүгүр кыргыз тилин жана түрк тилин аябай жакшы үйрөндүм. Андан тышкары көптөгөн достор арттырдым. Билбеген нерселеримди көн үйрөндүм. Ошондуктан ага эжелериме чоң ыраазычылыгымды билдиремин. Жана университетибизге өз ыраазычылыгымды билдиремин. Тарыхына кайрыла турган болсок, Кыргыз-Түрк Манас университети 1995 жылы Кыргыз жана Түркия Республикасы тарабынан биргелешип түзүлгөн. Өзгөчө статуска ээ болгон жогорку окуу жайы 24 жыл ичинде жалпы сан экономика, тарых, туркология, инженерия, журналистика, туризм тармагынан 6000 ашуун адистерди даярдаган. Студенттер өз өлкөсүнүн өнүгүүсүнө алган билимдерин кошуп келет.